кантип жардам бере алабыз, терсекти кантип жок кылсак болот. Бул пайда болгондон баштап эле көздүн калыбына бат-баттан жылуу басуу керек. Бул пикир менен көпчүлүк дарыгерлер же болбосо кишилер макул болбошу мүмкүн, ал анткени алардын жаңылыш оюнда бул деген патологиялык процессти мындан да күчөтүп жибериш деген божомолдор бар. Бирок тилекке каршы бул медициналык, дүйнөлүк медицинанын ушуна сунуштары болуп эсептелет. Жылууну басканда көздүн айланасындагы кан тамырлар кеңейип, анын кан келүүсү, иммундук клеткалардын келүүсү жакшырат. Анан ал жерде пайда болгон биологиялык таштандыларда агып чыгып кетүүсү жеңилдейт да, патологиялык процесс батыраак жүрөт. Ал эми чанда болсо ушул ысык басканда андан да шишиги чоңоюп, анан оорусу күчөп кетиши мүмкүн. Бирок бир канча убакыт чыдап кое турган болсок, бул процесс толугу менен бир жөнгө салынат да, жакшы абалга келет. Эгерде терсек чоң болсо, же болбосо көп убакытка тарабай турган болсо, аны атайын антибиотик же болбосо сезимге каршы дарылар менен дарылайт. Кээ бир учурда ички терсек болсо толугу менен сиңбей, ортосунда теринин астында тоголок кыймылдуу бир өзөкчө болуп калып калышы мүмкүн. Бул халязион деп аталат. Бир канча айлар, жылдар бою да кала бериши мүмкүн. Бул деген өлчөмүнө жараша кичинекей боло турган болсо атайын жоң гана ийне сайып жок кылса болот. Чоң боло турган болсо бир эле жолу хирургиялык жол менен алып салынган мүмкүнчүлүк бар. Дагы бир жолу кайталайбыз. Терсек пайда боло турган болсо, ички болсо да, сырткы болсо да эч кандай коркпойбуз, өз алдынча сыкпайбыз, кир-колдор менен кармабайбыз, ар кандай антибиотик тамчыларды, майстарды колдонуудан алыс болобуз. Же болбосо жанагы күлкүлүү колго жип байлаган сыяктуу кыймыл-аракеттерди токтотобуз. Жоң гана 2-3 жолу көзгө ысык, жылуу басабыз, анан кийин байкап турабыз. Бир канча күндө абал жеңилдеп, толугу менен тарап кетет. Эгерде бул абалда жакшырбай, мындан ары күчөп отура турган болсо, анда сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылууңуз зарыл. Балким сизге хирургиялык жардам керек болушу мүмкүн.